Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Сиздер билгендей, 2021 жылдын 10 январына Кыргыз Республикасынын президентин шайлоо күнү дайындалган. Азыркы учурда Москвада өткөнкү жогорку кеңештин депутаттарынын шайлоосунда 3 участок болсо, азыр 5 участок ачылды. 3-өө элчиликте, анан 2 участок биздин жаныбызда бир мектепте. Ал мектепте актовый зал бар экен, ошондой эле спортивный зал, имараттары келген, даярдык көрүп жатат. Ал 2 участоктун ачуу ошол шайлоо өткөрүү милдетин Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн алдындагы мамлекеттик миграция кызматына жүктөлгөн. Азыркы учурда 14 миңден көп 5 участок шайлоого биз азыр консулдук каттоо менен эле тизмеге киргизип атабыз. Акыркы күнү 29 декабрь кечки түнкү 12-ге чейин, андан кийин ошо тизмеге каттоо токтолуп калат. Бул эмне үчүн ошо эртерээк жабылган себеби биз ошол тизме кылып, ошол эле күнү түн ичинде балдар иштеп, ошол тизмени ким консул каттоого турса документтерин ДКСке жиберебиз. Бишкекке Тышкы иштер министрлигинин департамент консулдук службы алар өз иретинде борбор шайлоо комиссиясына жиберет, ошондой эле мамлекеттик каттоо кызматына жиберет. Алар ошол бизге консул каттоого турган шайлоочуларды Кыргыз Республикасынан ошол туруктуу жашаган жериндеги шайлоо участогунан алып туруп биздин тизмеге кошуп коет. Ошондуктан ал эми УИК жана 5 шайлоо участкалык комиссиянын мүчөлөрү, жетекчилери иштеп атабыз. Ар жума сайын жыйналып, чогулуш өткөрүп, ошол кандай суроо болсо чечип, ошондой даярдык аракет көрүп атабыз. Ошондой эле оборудование келе баштады. Жана урнанын үстүндө асуу деп коет, автоматтык системасы болот. Каттоо койгон эсептөөчү бюллетендерди алар уже алдык. Дагы биздин бир кызматкер барат, дагы оборудование алып келип, буюрса жакшы өткөрүп алабыз деген ошондой ойдобуз.